Аюханнас, эй пенделер, аюха салим, эй ден соолугу бар, эй өмүрү барлар, эй тынчтыгы барлар, эй бүгүн жашай турган үйү барлар. Бүгүн жогоруда мен айткандай, больницаларга кире турган болсоң, бирөө башынан, бирөө курсагынан, бирөө желкесинен арызданат. Эгер бүгүн кечээ гана тополоңдун изи суу элек, жүрөгүбүз атышып турат, баардыгыбыз Баткен деп турабыз. Баткен элине карай турган болсок, ал байкуштар бейпилдигин жоготту, сезимдерин жоготту. Күнү кечээ мен да барып, мына ошол Баткен элинин жеринен көрүп келип, үйү күйүп кеткендер, үйү бузуктар мектепте, окуу жайларда, спорт залдарда жашап атыптыр. Мына ошондой энелерди көрүп келдик. Ошолорго салыштырмалуу бүгүн тынчтыгы бар, ден соолугу барлар Алланын ибадатында бекем бололу. Бейпилдигин, тынчтыгын, сезимдерин, жакынын, кубанычын жоготкондор бар. Урматтуу жамаат, ошол жердеги энелер баарлашып келдик. Барайын десе үйү жок, эркелетейин десе кызы жок, бооруна басканга баласы жок. Кечээ кошуна элдин чабуулунан каза болуп калган. Көзүнөн жаш менен кошо каноо болуп турган апалар жүрөт. Мекендешим, сен эмнеңди жоготтуң? Бүгүн сенде эмнең жок? Сен эмнеңден айрылдың? Кудайга тооба кылууңа, Кудайга ибадат кылууңа эмне себеп, эмне тосуп атат? Намазда бекем болууңа. Кайсыл жетекчи бүгүн намаз окуба деп кууп чыгып атат? Кайсыл жетекчи бүгүн сакалың бар экен деп ишке албай коюп атат? Иннал инсана ли раббихи лаканут. Инсан Роббисине нашүкүр, шүгүр кылалы. Фафирру илаллах. Аллахка чуркагыла. Инни лакум минху назирун мубин. Мен сиздерге Аллах Таала тарабынан жөнөтүлгөн ачык айкын эскертүүчүмүн. Тынч замандын, эркиндиктин, бейпил жашоонун кадырын билели, урматтуу жамаат. Жараткан Аллах Таала аманчылык берсин. Жамаатыбыз арасында жүрөгү жарты, жакынын жоготкондор бар, карыздар болуп акчасын жоготкондор бар. Аллах жардам берсин, сабыр берсин. Бирок шаар ичин аралап жүрө турган болсок, шаар ичин кыдыра турган болсок, тойдо жүргөн жаштарыбызга карай турган болсок, могул жерде мэриянасынан Токтогул парктан өтүп баратып, ошол жерде ЗАГСта жүргөн жаштарыбызга карай турган болсок, арак ичип акылын жоготкондор бар, кыска кийип кийимин жоготкондор бар, чоң кичинеге сөгүнүп тарбиясын жоготкон бар, какырынып түкүрүп калдыктарын ыргыткан, маданияты жарды, адамдарды уруштуруп чаташтырып басып жүргөн, биз адам деп эсептеген адамдыгын жоготкон канчалаган мамлекетке чыккынчылык кылгысы келген бузукулар бар. Жаратканга тооба кылалы, шүгүр кылалы. Аллах ар бириңиздер өзүңүздөрдүн үй бүлөңүзгө карай турган болсоңуздар, баласы жоктор бар, ден соолугу жоктор бар, канчага кирсе да үйлөнө албай жүргөндөр бар, үйлөнүп алып канча жолу үй бүлөсү бузулгандар бар. Бирок бүгүн сенин жашооңдо баары бар. Бүгүн сен үйүңө барып тынч уктайсың. Кээ бирөөлөр үйүндө тынч уктай албайт. Кээ бирөөлөр өзү жата албайт. Жатканга ден соолугу мүмкүнчүлүк бербейт. Кээ бирөөлөр жана мен жогоруда айткандай дааратканага өзү басып бара албайт. Дааратканага өзү басып барганы мына ошол даарат кыла турган жери менен дааратын ушата албайт. Жараткан Аллах Таалага шүгүр келтирип, ыйманда, исламда, намазда бекем бололу. Жараткан Аллах Таала элибизге, жерибизге аманчылык, тынччылык берсин.